7-ші каналдың эфирін жұмалық аналитикалық программа Суланта таны мен Мейрим Ташыбек алпарам. Саламатсыздарбы. Алғач бүгінгі шығарылыштың қысқача мазмұны. Жығылған күрешке тойбойт. Шайлоо жарышынан четтеген бүтін Кыргызстан партиясы БШК менен соттошууга белсенүүдө. Калган 15 партия үчүн үгүт иштери башталды. Жаңы мандат алып, бир күн гана депутат болгондор. Ишке чыга элек жатып, эс алууга кеткен эл өкүлдөрү. Мал эти кескин кымбаттады. Монополияга каршы агенттик чара көрүүсү үчүн баадагы жогору болушу керек экен. Төмөн караган герб жана гимн. Тарых китебиндеги одону катаа үчүн ким жооп берет? Сактыкта кордук жок. COVID-19 илдетинин жаңы толкуну качан болоору айтылды. Эми ушул жана башка маалыматтарга 7-ci каналдын кабарчылары кеңири токтолушат. Азыр болсо апта ичиндеги урунту окуялардын кыскача түрмөгү. Дүйшөмбү 31 август. Тарыхта жазылып калчу өзгөчө эгемендүүлүк салтанат өткөрүлдү. Эгемен элдин майрамын бир катар мамлекеттин башчылары куттуктады. Өлкө башчы шайлоого аттанган саясатчыларды жоопкерчиликти унутпоого чакырды. Баткен облусунда жугуштуу оорулар ооруканасынын имаратын оңдоп түзөө иштери аяктады. Шейшемби 1 сентябрь. Депутат болуу бактысына бир күн ээ болгон 7 депутат ант берди. 1 сентябрь билим күнү. 156 миңге чукул бала мектеп босогосун аттады. Күзүндө мезгилдик оорулар менен кошо COVID-19 вирусунун экинчи толкуну капташы мүмкүн, ал үчүн 2000 орун учурда даярдалып жатат. Жалал-Абадтын Нокен районунда чек арада кызмат өтөп жаткан аскер жанын кыйды. Өлкө боюнча эттин баасы кескин көтөрүлдү. Буга фермерлер малдарын башка өлкөгө сатып жаткандыктан эттин кымбатташына жеткиргени айтылууда. Шаршемби 2 сентябрь. Ошто 12 жаштагы кызды зордуктап жүргөн деп шек саналган адам кармалды. Россияга каттам 1 сентябрдан 15 сентябрга чейин жанданды. Бул күнү транспорт, туракчай, батир жана жер салыктарын төлөө аяктады. Базаркоргон районунун жаз кечүү айылында биринчи жолу электр жарыгы берилди. Борбордук шайлоо комиссиясы бүтүн Кыргызстан партиясын шайлоодон четтетти. Бейшемби 3 сентябрь. Ош шаарында 3 жаштагы баланын тамагына сосиска тыгылып калып каза болду. Окуу китептериндеги ката кайрадан коомчулуктун көңүлүн бурдуруп, аны чечүү маселеси дагы эле курч экенин эске салды. Президент Сооронбай Жээнбеков Чүй облусунда жумушу сапары менен барды. Каникулдан кайткан депутаттар жыйынга чогулушту. Алардын иш күнү жарым күнгө созулуп, кайрадан эл кыдырууга жөнөп кетишти. Жума 4 сентябрь. Тогузтороо районунун Казарман айылындагы жол кырсыкта 8 адам каза болду. Кыргызстанда Кавасаки синдромы катталган жок. Жарандар кооптонбой эле койсо болот. Бул күнү парламенттик шайлоого атсалышкан 15 партиянын үгүт иштери старт алды. Жалал-Абад облусунун Базаркоргон районунун 5 Бадам айылында жайыт жерлер талашка түштү. Ишемби 5 сентябрь. Бул күнү жугуштуу илдеттен 222 бейтап айыгып, 89 адам вирус жуктуруп алды. Борбордук шайлоо комиссиясы Жогорку Кеңештин 7-ci чакырылышына шайлануучу 1912 талапкерди каттады. Борбор калада санитардык талаптарды бузган бир катар жайлар жабылды. Көзү азиз жана начар көргөн балдар үчүн атайын адистешкен мектеп-интернаттарга арналган китептер басылып чыгарылды. Бул апта саясий окуяларга бай болду. Кыргызстан партиясы соттошуп жатып, шайлоого катышуу укугуна ээ болсо, бүтүн Кыргызстан партиясы жарыштан четтетилди. Андан мурунку күн эле Турсунбай Бакир уулунун арызын канааттандырбай койгон Боршайкомдун өкүлдөрү талапкерлердин тизмесин каттоого келгенде, Ажикенин айткандарын жүйө кылып, бүтүн Кыргызстандын талапкерлерин каттоодон баш тартты. Курултайда кабыл алынган тизме менен Боршайкомго тапшырылган тизме шайкеш келбей калганы буга себеп болгон экен. Бирок партия лидери Адахан Мадумаров муну саясий чечим деп
сыпаттап, БШК менен соттошмой болуда. Ал эми Актив партиясы курултайына БШК өкүлдөрүн чакырганды унутуп калганы жарыштан четтетүүгө негиз болгон. Бул бирикме өз күнөөсүн сездиби, Айтор Боршайкомдун чечимине үндөбөй макул болду. Ошентип эки партия оюндан чыгып, калган 15 партия үгүт иштерин баштады. Ишке ашары күмөн болгон уадалар, окшош лозунгтар интернет бетин бербей жайына эле чыкты. Белек бечкек берип акча таратуу айып экенин билген талапкерлерге андан башка арга барбы? Интернеттен гана фейк аккаунттар аркылуу атаандашын тымызын жамандатып, өздөрү көркөмү көз тайгылткан кийимдерин кийип сүрөткө түшүп, элдин кулагына жагымдуу, таңгаларлык уадалардан көбүрөөк жазып, эптеп көңүл бурдуруунун амалын издешүүдө. Ал уадаларды ишке ашыруунун жолдору кандай десең көбү өздөрү да айтып бере албашы мүмкүн. Анткени акча төлөп бирөөнө жаздырып алгандар көп. Эми бир ай бою далай жомокторду угуп, кыялга балкыйбыз. Бирок абайлабасак болбойт. Үгүт иштеринде бир топ аракеттерге тыюу салынган. Айрым эреже бузуулар партияларды жарыштан четтетүүгө да негиз болушу мүмкүн. Нааразылыктар, митингтер, соттошуулар. Бул шайлоо ушундай мүнөздөмөлөр менен эсте кала турган болду. Кыргызстан партиясы боюнча кырдаалга чекит коюлуп, жаңы тынчыганда эми бүтүн Кыргызстан партиясынын айланасындагы окуя курчуду. Жанагындай той болот, той дертеси болот дегенде, курултайдан кийин негедир тизмелер өзгөрүлүп кетти. Бул партия талапкерлердин тизмесин түзүп, Боршайкомго тапшырганда мыйзамсыздыкка жол берилгенин саясатчы Турсунбай Бакир уулу айтып чыккан эле. Курултайда добуш берилген тизме бурмаланып, ал талапкерлердин арасында жок болуп чыккан. Өзү негизинен ар бир саясий партияда жогорку орган болуп, курултай эсептелет. Курултайга катардагы мүчө да, партиянын лидери да баш ийиш керек. Эмне үчүн тизме жылды, курултайга баш ийишибиз керек эле го десем, Адахан эмес, Темир Сарев айтып калды. Ажеке дейт, штабтар эч кайсы жерде жок экен дейт, айтатыларга акча каралбаптыр дейт. Ошол үчүн биз акчалуу адамдарды кошушубуз керек дейт. Анан кийин мен айттым анда, канча сурап атасыңар десем, Курсан Асанов тизмен үстүндө иштеп аткан айтып калды, агай дейт, өзүм студентим болот ал. Ал чындыкты айтат дайым өзүм окшоп. Айтып калды, агай дейт, $200,000 беришип атат деди. Турсунбай Бакир уулунун арызы Боршайкомдо каралып канааттандырылган эмес. Ал сотко арызданам деп айтып оозун жыйгыча. Борбордук шайлоо комиссиясынын жумушчу тобу бүтүн Кыргызстандын документин каттабоо чечимин чыгарды. Буга дал ошол курултайда кабыл алынган тизме негиз болгондугу айтылууда. Съездде талапкерлердин тизмесин бекитүүдө жол жоболор бузулган жана талапкерлерди жылдыруунун жол жоболору бузулган деген жөө менен. Биринчиси бул жашыруун добуш менен бериш керек эле талапкерлер, ал норма сакталбаган жана талапкерлер жылдырылган талапкерлердин съезде бекиткен тизмеси Борбор шайлоо комиссиясына келгенде өзгөрүп калган деген жүйөлөр менен Борбор шайлоо комиссиясы ушундай чечим кабыл алды. Мына менин колумда ошол Борбордук шайлоо комиссиясынын жумушчу тобунун чыгарган тыянагы турат. Кече Атыр Абдырахматова кайра-кайра сурады. Эмне үчүн бизде турат бүтүн Кыргызстан саясий партиясы катталсын деп. Эмне үчүн танапис жарыяланып 40 мүнөттүн ичинде эмне өзгөрүп кетти? Эмне жыйын өткөрдүңөр? Ал жыйын болсо токтому кайда деп. 15 мүнөткө деген танапис 45 мүнөткө созулуп кетти. Танапистен кийин аба ырайы кескин түрдө башка жакка өзгөрдү. Эми аны буюрса териштиребиз. Эмне максат болду, кандай болду? Ким тарабынан буйрук болду? Эми бүтүн Кыргызстан партиясынын өкүлдөрү БШКны сотко бермей болууда. Ал ортодо WhatsApp аркылуу белгисиз бирөөлөр митингке чыккыла деп үндөгөнү тууралуу аудио тарады. Бул аудиону партиянын колдоочулары таратып жатканын өздөрү деле тастыкташууда. Партия лидери Адахан Мадумаров эгер шайлоочулар өз укугун коргойм десе, аларды токтотпой турганын ачык эле билдирген. Бул боюнча кече биздин имараттын астында митинг болду. Митингде партиянын лидери Адахан Кимсенбаев ачык жана так айтты. 2010-2015 жылы биздин партия жеңишке жетишкен. Эми азыр аймактардан биздин партияга көптөгөн суроо талаптар болуп атат. Эгер эл өз укугун коргойбуз десе, ал элдин өзүнүн иши. Эл өзү чечет бул маселени.
Бүтүн Кыргызстан менен кошо актив партиясы да жарыштан четтеп калды. Бирок алар күнү өздөрүндөкөнү моюн калдыбы, айтор унчукпай эле калышты. Калган 15 партия үчүн жарыш кызыды. Эми бир ай бою жомоктогудай убадаларды угуп, кыялга балкыйбыз. Ортодо бири-бирине көөшүп ап, компроматтар согушу да болору турган иш. Бирок абайлабаса мыйзамсыз аракеттер жарыштан четтетүүгө негиз болушу мүмкүн. Башка партиянын абийирине, ар-намысына, ишмердик беделине доо кетирчү материалдарды чыгарууга жол берилбөөгө тийиш. Үгүт материалдарын жайгаштыруу үчүн бөлүнгөн эфирдик убакытты, басып чыгарылчу продукцияны жана аянтчаны талапкер же партия атаандаштарын каралоого колдоно албайт. Кимдер үгүт иштерине катыша албайт? Чет өлкөлүк жарандар, жарандыгы жок жарандар жана диний уюмдардын мекемелердин кызматкерлери шайлоо алдындагы үгүт иштерине катыша албайт. Мындан сырткары мамлекеттик муниципалдык кызматкерлер дагы шайлоо алдындагы үгүт иштерине катышканга укугу жок. Улуттук, диний жана башка кастыкка чакырган социалдык артыкчылыкты үгүттөөгө, бийликти басып алуу жана мамлекеттин бүтүндүгүн бузууга үндөөлөргө, согушту пропагандалоого, маалымат каражаттарында чагылдыруу менен бөлөк өлкөлөрдүн мамлекеттик ишмерлери жана саясатчыларынын катышуусунда иш-чараларды өткөрүүгө. Ошондой эле алар менен чогуу түшкөн сүрөт жана видео материалдарды пайдаланууга, жалпы маалымдоо каражаттарынын эркиндигинен кыянаттык менен пайдаланууну башка формаларына тыюу салынат. Мындай эреже бузууда борбордук шайлоо комиссиясы партиянын каттоосун жокко чыгарып кое алат. Үгүт иштери бул. Тигилже бул бир талапкерге же ага каршы добуш берүүгө үндөө. Кайсыл бир талапкер же партияларга артыкчылык берүү менен белгилүү. Талапкерлерди шайлоо же аларды шайлабай коюунун мүмкүн болуу кесепеттерин баяндоо. Талапкерлердин кызматтык милдеттерине байланышпаган ишмердиги боюнча маалымат жайылтуу болуп саналат. Үгүт иштерин баракча таратуу, коомдук иш-чараларды, митинг, жыйын, дебат өткөрүү жана жалпыга маалымдоо каражаттар аркылуу жүргүзүүгө болот. Стадион жана көчөлөрдөгү концерт жана оюндар, ошондой эле спорттук иш-чаралар буга кирбейт. Үгүт иштеринин башкача түрлөрү болушу мүмкүн, башкысы мыйзам чегинде болуусу кажет. Үгүт иштери талапкерлердин чыгарган партиянын шайлоо фондунан гана каржыланаарын көңүлгө бекем түйүп алган оң. Шайлоо белгиленген учурдан тарта шайлоочуларды сатып алуу аракеттерине тыюу салынат. Кеп мында акча таратуу жөнүндө гана эмес, муну менен катар белек бечкек же башка материалдык баалуулуктарды тартуу кылууга, товарларды арзандатуу акцияларын өткөрүүгө, басып чыгарылган үгүт материалдары, белги, партиянын символикасы түшүрүлгөн футболка же башка буюмдардан тышкары бардык товарларды бекер таратууга, кайтарымсыз же жеңилдетилген шартта кызмат көрсөтүүгө тыюу салынат. Иш акысы эгер эмгек мамилесинин чегинде жазуу түрүндө катталып, шайлоо фондунан төлөнгөн болсо, ал добуш сатып алуу болуп эсептелбейт. Талапкерлер, алардын жакын туугандары, жолдошу же жубайы жана партиянын өкүлдөрү кайрымдуулук менен алектене алышпайт. Буга шайлоо белгиленген учурдан анын жыйынтыгы жарыяланганча тыюу салынат. Ар бир бизде мамлекетибизде түзүлгөн 2420 жана сырт жакта мамлекеттен сырт жагында түзүлгөн 44 добуш берүү участкаларында саясий партиялардын маалымат саясий партиялар үчүн маалымат тактайлары атайын даярдалган. Ал жерде бардык саясий партиялардын программалары, талапкерлер жөнүндө маалыматтар жайгаштырылган. Бардыгына бирдей көлөмдө, бирдей жеткиликтүүлүгүн аныктаган тактайлар атайын даярдалган. Ал эми шайлоо тилкелеринен сырткары жакта саясий партиялар же талапкерлер өздөрүнүн үгүт материалдарын жайгаштырганга уруксат. Эстеликтерге жана тарыхый архитектуралык баалуулуктары бар имараттарга, добуш берүү үчүн бөлүнгөн жайларга үгүт материалдарын илүүгө болбойт. Бактарактарга же тоо чокуларына да үгүт материалдарын жайгаштырууга тыюу салынат. Эгер жогоруда саналып өткөн мыйзам бузуулар аныкталса, бул саясий партияны же талапкерди жарыштан четтетүүгө себеп болушу толук мүмкүн. Мээрим Ташыбекова, Талант Рысов, 7-чи канал, Бишкек. Парламент депутаттары калк башына оор сыноо түшүп, кара тумоого аптаганда өргүүгө кетип калып бир таң калдырса, эми каникулдан келе албай жатып кайра эс алууга чыгып, дагы бир жолу таң калдырды. Арасында көбү келерки чакырылыштын депутаттыгына талапкер болуп кетип, мөөнөтүнөн мурда мандатын тапшырды.
Башаягы 30-дан ашуун депутат кызматын депутаттык креслосун таштап шайлоого талапкер катары аттаныптыр. Бул аптада жетөөсү ант берип мандат алып бир күндүк депутат атка конушту. Коомчулук алардын өңүн таанымак түгүл, аты жөнүн билүүгө да үлгүрбөй калды. Эми алар шайлоого аз калганда эмне иш бүтүрүүгө жетишет белгисиз. Бирок депутаттык жеңилдиктерди жана артыкчылыктарды пайдаланып калууга сөзсүз үлгүрөт. Урматтуу депутаттар, каттоо жүрүп жатат. Каттоодон 72 депутат өттү. Өзүңүздөр көргөндөй кворум бар. Бүгүнкү жыйыныбызды биз баштасак. 6-чы чакырылыштын депутаттары кыргыз парламентинин тарыхында эң көп сынга кабылган боюнча калчудай. Буга мисал айта берсең толтура. Айрым депутаттардын ишмердүүлүгү, жүрүш-турушу эл арасында аңызга айланса, пандемиянын оор кырдаалында эл ишенип шайлагандар каникулга чыгып кетип, коомчулуктун нааразычылыгын ого бетер күчөттү. Жалпылап алганда, парламенттин 5 жылы чыр-чатакка толуп, алардын ар бир кадамы күлкүлүү окуяларга бай болду. Аймактык бүтүндүгүн жана көз карамсыздыгын коргоого ант беремин. Бул жолу Жогорку Кеңеш дагы бир жоругу менен элди таң калдырды. Мөөнөтү бүтөрүнө бир ай калган кыргыз парламентинде бир эле учурда 7 депутаттын мандат алышы кызуу талкууланууда. Кызыгы бир күн жылуу креслодо отуруп калуу бактысына ээ болгондор Жогорку Кеңештин мөөнөтү бүткөнгө чейин айлык маяна ала беришеби деген суроо туулат. Себеби жаңы эле эс алуудан келген 6-чы чакырылыш бир күн иштеп кайрадан каникулга чыгып кетишти. Эми шайлоого агитация кылып кете берели деп. Андай болсо бир айлык ала турган айлык маяналарынан да токтотуш керек. Ошо менен бирге эле булардын жана урунган техникаларын, баардык жардамчыларын мындайча айтканда Жогорку Кеңештин аппараты полностью токтош керек да. Бирок Жогорку Кеңештин басма сөз кызматы жаңы келгендер толук кандуу депутаттык ыйгарым укуктарга ээ экенин айтууда. Эми депутаттык эмеси келди да, анан ким эл менен иштөөгө тарап кетишпеди? Булар эми ошо шайлоочулар менен иштеш керек болду да, башка депутаттар. Айлык акы ошол мыйзам боюнча, кандай мыйзамда кандай каралган болсо ошондой да, мен аны караган эмесмин, ала албай отуруп эгер иштеп аткан болсо алат да. Депутаттардын биринин артынан бири кетип жатканы айтпаса да түшүнүктүү. 5 жыл отурган ордун сактап калуу ниетинде кайра шайлоого кетип жатышат. Алардын ордуна келип бир күн депутат болгондор күбөлүк төш белги алып, эмгек китепчесине депутат болгон деп жаздырып коюш үчүн эле келишти дешет серепчилер. Кандай болсо дагы мен биографиямда болобу же жалпы эле парламенттин тарыхында болобу депутат болдум деген атка конуп жеке таржымалында депутаттык удостоверениеси бар экен деген сүйлөшүүдө тургандай жакшы көрүнүш деп эсептейт да. Чындап келгенде мунун баардыгы албетте көпчүлүккө жакпайт. Ал эми 3 сентябрдагы Жогорку Кеңештин жыйыны эмнеси менен эсте калды дейсиз? Парламент төрагасы депутаттарды үйүнө кетиргиче шашкысы кетип, шайлоого бир ай калганын, алдыдагы үгүт иштери күтүп жатканын эскертүү менен алек болгону коомчулуктун эсинде калды. Боло турган шайлоого карата Жогорку Кеңешке каршы болбосоңуздар, биз ошол 4 октябрга чейин эл менен жолугушууну чечип алсак, азыркы депутаттардын арасында көптөгөн талапкерлер бар шайлоого катыша турган. Жыйынга 75 депутат катышып жатса дагы мыйзам одоно бузулуп жатканын айтып чыккан бир да жан болгон жок. Эл өкүлдөрү төраганын кемчиликтерин айта берип, мурдун балта кеспеген Жумабековдон жадашкан сыяктуу. Ал эми төрага буга чейин деле мындан катуу сындарга шакабага кабылып келсе да уялып калганын байкаган эмеспиз. 18 сентябрында Франкфурттун Майане шаарында кол коюлган. Эми бир ай калды кете береличе деп шашкандары бул биринчиден мыйзамга да жатпайт, экинчиден адамкерчиликке да жатпайт, мындай бир жөнөкөй мамлекеттик кызматчынын этикасына да жатпайт. Мамлекеттик кызматта, бул эми Жогорку Кеңеш мамлекеттик кызматтын эң жогорку органдарынын бири, мамлекетте кызматта иштеп отурган адам акыркы күнгө чейин иштеш керек. Биз реальный вопрос берип атабыз сиздерге. Сиздер бул жерге бизди кулакка тебеп, лапшаны илип кете турган акыбалдан кетиңиздер. Сабаттуулугу жагынан алдына киши салдырбаган Жумабеков буга чейин дагы парламент жакпаса кете бергиле деп сүйлөй коюп, депутаттары менен кызыл чеке болгон жайы бар. Аны менен катар төраганын чабал иш алып барганын бир топ эл өкүлдөрү катуу эскертишкен болчу. Парламентте жакпайбы сиздерге? Эч ким кармаган жок сиздерди анда. Эч ким кармаган жок. Анда эмне кекетип сүйлөйсүздөр? Өзү айтпайлы дедиң эле айттырып атасыз да.
Сіз жақпасаңыз, біз дағы кетпейміз деп айтышымыз керек пе? Сіз жақпасаңыз. Мына қанша жерде айтылып атады, жазылып атады. Парламент сылдың қылып атады спикер деп. Бұл нәрселердің барын ұғып атасыз. Біз бір ауыз сөз айтқан жоқпыз. Көптеген мәселелер шештік. Жаңа мектептер салынды. Молдасан айылында мектептер салынып отыр. Ошентип 7-чи чакырылышка жетинип, үгүт иштеринде тоодой убадаларды берип, кайрадан депутат болобуз деп чамынгандардын сап башында Дастан Жумабеков да бар. Бирок Жумабеков мырза кайрадан жылуу креслого ээ болобу же жокпу элдин добушу чечет. Себеби бул жолку шайлоодо коомчулук 6-чы чакырылыштагыдай депутаттарды көргүсү келбегени айныгыс чындык. Айжигит Матраимов, Калсы Бактыбеков, 7-чи канал. Жумалык үчүн. Өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Алишер Абдрахмановдун уулу Орозбаев Азиз Россия Федерациясынын Ички иштер министрлиги тарабынан Москва шаарында колго түшүрүлдү. Ал Кыргызстандагы атайын органдардан качып Москвада жашырынып жүргөндүгү анык болду. 1989 жылы туулган Азиз Орозбаев Кыргызстанда бир нече адамды алдады деп айыпталып, бирок колго түшпөй качып жүргөн. Учурда аны өлкөгө экстрадициялоо боюнча иштер жүрүп жатыптыр. Аткаминерлердин эрке уулдары минтип алдамчылык менен шугулданып жүрсө, өз уулуна алы жетпеген облус жетекчиси эл камын кантип ойлойт деген суроо туулат. Бул фактылар туурасында толук маалыматты жакынкы чыгарылыштарыбыздын биринде жабыркагандардын өз оозунан угабыз. Мындай көрүнүшкө Кыргызстандын өкмөт башчысы Кубатбек Боронов кандай реакция жасайт болду экен? Коомчулук бул окуяга көз салып турат. Өлкөдө 1 килограмм мал этинин баасы 400-500 сомго чыкты. Буга биздеги мал эттери коңшу Өзбекстанга чыгарылып кетип жатканы себеп болгон. Карантинде кирешесиз калып, эми жаңыдан экономикалык абалын жөндөп келаткан үй-бүлөлөр үчүн бул чоң соққу болду. Биздеги эт багытындагы мал менен алектенгендер баанын жогорулашынан анча деле көп киреше таппай турганын айтып келишет. Тоюту жана баккан акысынан бир аз ашырып сатышат. Ал эми касапканадан союлуп келген эттин килограммы 380 сомго чыккан. Сатуучулар ага 15-20 эле сом кошуп сатарын айтышат. Демек алар деле кирешеге туйтунган жери жок. Бирок ансыз да коронавирустун айынан 2 ай үйдө отуруп, капчыгы жукара түшкөн карапайым элге оорчулук келүүдө. Анын үстүнө илдеттин жаңы толкуну болот деген кооптонуулардан улам күчтүү тамактанып, организмди чыңдоо зарыл болуп турганда эттин кымбаттап кеткени жаман эле болду. Өкүнүчтүүсү буга монополияга каршы жөнгө салуу агенттиги да чара көрө албайт экен. Алар аракетке келиши үчүн баанын 4% кымбаттаганы жетишсиз. Эттин баасы 20% чейин жогорулаганда гана чара көрө алат. Ага чейин эл эттен убактылуу өзүн чектеп, же кымбат баага сатып алууга аргасыз. Эттин баасы башка аймактарда көтөрүлгөн. Бишкек шаарында эттин баасы 350 сомдон. Ош шаары жана Ош облусунда койдун эти мурда 350-360 сом болсо, азыр 380-400 сомго көтөрүлгөн. Талас облусунда мурда 310 сом болсо, азыр 340 сомго жогорулаган. Жалал-Абадта малдын койдун эти 380-ден сатылып жатат, мурда 360 болчу. Бул апта башындагы абал жума соңуна карата баалар дагы көтөрүлгөнүн байкоого болот. Анткени антимонополия кызматы эч кандай реакция жасаган эмес. Албетте, кризистик кырдаалда кымбаттаган азык элдин капчыгына чак келбейт. Мындан улам эттин баасына болгон нааразычылыктар күндөн күнгө күч алууда. Албайлык коебуз да. Пулу жоктор албайлык коебуз да. Пулу көптөр анан алып жеп жатат. Хал менен торговойдо 380 сом, 390 сом болот. Бизден постоянно он сам кымбат жүрөт алар. Мисал үчүн айлыгыбыз жетпейт да. Бизде ондой айлык көп эмес. Айлык көп болгондо эгерде кымбаттатса деле мейли. Арзан болсо бизге карапайым калкка жакшы жеңилдик болот эле. Өзү төрүйсөм тикте албайсың бир күндө. Өзбекстанга өткөзүп атат дейт. Эмне үчүн Өзбекстанга өткөзөт? Эмне үчүн монополия карап айтат ошолорду? Ошолор карап, контроль кылып, эл үчүн дагы ошолор кызмат кылыш керек да. А биздикилер эл үчүн кызмат кылбай, өз билгендерин кылып, малды тышка сатышат. Керек болсо кымбаттатат. Биз билбейбиз дейт. Бул туура эмес да. Мындай кымбаттоо Борбор калаадан тарта бардык аймактарда байкалат. Касапчылар жана соодагерлер баанын көтөрүлүшүн мал жандыктардын Өзбекстанга сатылып жаткандыгы менен түшүндүрүшүүдө. Коңшу өлкөнүн соодагерлери тирүү малды көп санда кымбат баада сатып алып жатышкан экен. Азыр эми мал жок, малдын кымбаттыгына байланыштуу 370ге көтөрүлдү да. Ортомчулар көтөрүлдү. Ортодо эми ошолордун пайдасы болуп атат. Өзбекстанга көп өтүп атат мал. Бизге арзаныраак алайын десек кымбат болуп атат да. Сенасы ошого барып түшүп калып атат. Малдын килограммы. Бизден мисалы 55 миң деген малды 60 миңге алып коюшат да.
куматырақ алып кетет. Эттин баасы көтөрүлүп жаткандыктан облыстагы жетекчилерде маселе чечүүсү күмөн болуп, биз Борбор калаадагы антимонополия комитетине кайрылдык. Бирок жетекчи Шухрат Сабиров бул абалга кол коюшургандай жообун узатты. Маалыматка караганда баа 20% кымбаттаганда гана чара көрүшөт экен. Азыркы 400 сомго көтөрүлгөн баа болгону 4% түзөрүн айтышат. Болжолдуу түрдө 20% сумма бул 500 сом 600 сомдун тегерегинде болууда. Кымбаттаган учурлар болот, бирок баасы ошол мыйзамда жободо белгиленген 20% жетелек да. Резким аны кескин кымбаттай турган мезгил боло турган болсо, албетте өкмөттүн чечимин биз сунуштап туруп, ошол мамлекеттик жөнгө салуу ыкмасын киргизип туруп, метке болобу, унга болобу, нанга болобу, ошол түрлөрүнө карап туруп, мени киргизгенге биз жумшаап жүрөбүз. Эпидемиялык кырдаалда элдер иммунитетте саламаттыгын бекемдеш үчүн капчыгы туура келбей жаткандай. Анткени кризистик кырдаалда айлык акылар же пенсия көтөрүлбөй жатып, базар бааларынын көтөрүлгөнү акылга сыйгыз иштешет. Ош шаарында эттин баасы көтөрүлдү деп эл дүрбөлөңгө түшкөнү менен шаар бийлиги азырынча реакция жасай элек. Эми жегенге ар кимдин чама чаркы баягы капчыктары чакталуу. Мына ошондуктан баягы баалардын наркын мындай жөндөп коюш керек, контролдоп коюш керек. Мына ошондон адамдар жанагы иммунитетин дагы көтөргөнгө мүмкүнчүлүгү түзүлөт деп. Эттин наркын Кыргызстанда көтөргөн өзү акмактын иши. Өзүбүз животноводство боюнча союзда доставкада иштеген эл болсок дагы 500 сомго көтөрүлсө, бул монополиянын иштебегендигин билдирет. 280 сомдон ашык эт ашык. Элдин капчыгына 250-280 эң оптимальный вариант. Данный вакытта средний эл ошондой эт жейт. Антимонополияга чы. Бул эмне иш кылып атат? Көп жерде жүрөбүз. Бар жолу кез жерде ат менен төөдөй мында раньше болуп кетип атат сенларчы. Бул окшогон мен сатым ишенмейм антимонополияга чы. Пандемия өлкөгө кирип келерден мурда ундун баасы жасалма көтөрүлгөн. Ал учурда жергиликтүү бийликтерден тарта күч органдарына чейин реакция берип бааны туруктуу сактап калышкан эле. Ошол убакытта деле антимонополиянын жарытаарлык аракеттери байкалган эмес. Өзүнө жүктөлгөн милдеттерди так аткара албаса, анда эмнеге өлкө казынасынын эсебинен айлык алып, кызматты ээлеп отурушат деген сындар айтылды. Өкмөт бул бааны көзөмөлдөш керек да. Алдында бир чоң антимонопольный комитет бар. Булар эмне? Бекер айлык маянасын алып жата беребе? Кыргызстан эмне деген мамлекет болду? Мал арзан, эт кымбат. Антимонопольный комитет кайда? Антимонополияны жоюш керек. Өкмөттүн бекер акчалары айлыкка кетип жатат. Колдорунан эч нерсе келбейт. Антимонополия кызматы сыяктуу ишин жөндүү жасай албаган же эмне кызматты аткарып жатканы билинбеген тармактар тизмектелип отуруп министрликтерге чейин жетет. Эксперттер өлкө казынасы эңшерилип турганда бирин бири кайталаган кызматтарды жоюп, ирилештирүү убактысы келгенин белгилешүүдө. Белгилеп койсок болот, ал жерде бир 30-40 ашык түрдүү баягы агенттик, комитет, комиссия дегендер бар да. Мисалы мурда министрликти кыскартыш керек болсо, аны атын комиссия кылып, же агенттик, же комитет кылып өзгөртүп коюу керек. Мына ушундай баягы сарамжалсыз саясаттын айланылган бизде сөзсүз ушундай маселелер жаралып атат да. Натыйжалуу иши байкалбаган министрликтердин саппашында айыл чарбасы турса, башкаруу тутумунан өкмөттүн областтагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүктөрү, аймагы эли аз айыл өкмөттөр бар. Айыл чарба багыты кыйратып деле иш тутуп кете албады. Анын карамагында турган ветеринария кызматы мал союучу жайлардын антисанитардык талаптарына азыркыга чейин чара көрө албай келет. Андан бери келгенде бааны жөнгө салат деген кызмат пайыздык көрсөткүчтү жогору коюп алып, ага жеткенде реакция жасайбыз деген таризде кабинетте олтурушат. Өкүнүчтүүсү мамлекеттик кызматтардын айлык акысына казынадагы каражаттын 37% коротулат. Дүйнөлүк практикада өнүккөн өлкөлөрдө мындан аз пайыз бөлүнөт. Мен болжолум боюнча ал жерде ошол аппаратта министрликтин өзүндө 400-500 кызматкер иштейт. Бирок биздин айыл чарбада 1% дагы мамлекеттик сектору жок да, бул жеке сектор алып барат. А биздин министрлик, мисалы айыл чарба министрлиги жөн эле баягы статистикалык маалымат берүү менен гана иштейт да. Алар мисалы тиешелүү бир шарттарды түзүп же бир ошо биздин айыл чарба продукцияларды тышка экспорттоо боюнча келишимдерди түзүп иштеген учурлары аз. Бирок ошол 400-500 адам айлык алып ошо мамлекеттин эсебинен отурат. Азыр эттин кымбаттагандыгы боюнча өкмөт да аракетке келе элек. Ал эми антимонополия камырабаган абалда турат. Эл кандай себептерге байланыштуу көтөрүлбөсүн, базар баалары элдин капчыгына карай жөнгө салынышын күтүүдө. Роза Акматжан кызы Мирзат Нууманов, 7-канал, жумалык үчүн.
Китеп билим булагы деген жакшы сөз бар эле. Соңку күндөрү бизде окуу китептери билим булагы болбой эле чырдын булагы болуп калган сыяктуу. 5-класстар үчүн чыгарылган тарых китептеринин биринде кыргыздын улуттук атрибуту болгон герб жана гимни төмөн карап басылып, ошол катабойдон мектепке тарап кеткен. Ата-энелердин бири аны байкап калып интернетке жарыялап жибербегенде окуучу ошол бойдон китепти көтөрүп билим алып жүрө бермектир. Одоно ката тууралуу ачык айтылып, коомчулукта кызуу талкуу жаратты. Билим берүү министрлигинин өкүлдөрү муну типографиялык катага шылтап жатышат. Макул ишенели. Бирок басмаканадагылар ошончолук катаны көрбөй калганбы, же тамга тааныбайбы? Аларда жоопкерчилик деген жокпу? Келечек ээлери үчүн чыгарылып жаткан китеп балдардын билимине билим кошпой эле улуттук баалуулуктарга болгон сый урматын жоготуп жатканына ким күнөөлүү? Окуу китептери үчүн жооп берген Кыргыз Билим берүү академиясы биринчи ирет сынга кабылып жаткан жок. 2016-жылы эле аталган мекемеде алгылуукту иштер жүрбөй жатканы айтылып, реорганизациялоо зарылдыгы келип чыккан. 2018-жылы окуу китептериндеги каталар боюнча чоң чыр чыгып, академиянын жетекчилигин алмаштырууга себеп болгон. Жетекчи алмашканы менен көйгөй ошол эле ойдон калды. Жаңы жобо иштелип чыгып, китептер ар тараптуу көзөмөлдөн өтө баштады дешет. Анда эмнеге кемчиликтер жоюлбай жатат? Кабарчыбыз суроого жооп издеп көрдү. Жаңы окуу жылы башта элек жатып, билим берүү тармагындагы кемчиликтер ор коюп көрүнө баштады. Бул жолу 5-класстар үчүн Кыргызстандын тарыхы жана дүйнөлүк тарых китебинен ор койгон одонолор чыгып калды. Китептин алгачкы беттери тескери басылып, андагы мамлекеттик атрибуттар, туу, герб жана гимн төмөн жакты карап калган. Бул тууралуу Facebook'тун колдонуучусу Сара Камалова жеке баракчасына жарыялап, колдонуучунун видеосу дароо кызуу талкууга алынды. Өзүм өзүм ишенбестен кайра-кайра барактап, бул жагынан барактап карап чыксам, чындап эле катачылык бар, мына одурайган ката. Герб кеме мына мамлекеттик атрибуттарыбыз бул тескерисинен басылып турат. Эми мындай катачылыкты көрбөй калыш бул билбейм чоң ката го деп ойлойм. Эгер башка бетинде болгондо дагы мен учукмак эмесмин да, башка бети бир бети тескерисинен басылып калса, болгондо да биринчи бети, анан дагы Кыргызстандын тарыхы болотса, андан дагы биз деген эгемендүү өлкөбүз да, эгемендүү өлкөбүздүн мамлекеттик атрибуттары, вот кийимин, герб, тууларыбыз тескерисинен басылып калганы мага аябай оор тийди да. Мындай окуу китептериндеги каталар быйыл гана чыга калган жери жок. 2018-жылы да ата-энелер 5-класстын география китебинен миңден ашуун каталарды табышкан. Ошол учурда Билим берүү министрлиги окуу китептериндеги каталарды Билим компьютер басмаканасына шылтап, аларды сотко беришерин билдиришкен болчу. Ал эми 2019-жылы да ошол эле 5-класстардын эне тили китебинен стилистикалык, грамматикалык арбын каталар чыгып, маселе парламентте да көтөрүлүп, министрлик сөгүш да алган эле. Бирок мындай сын пикир, сөгүш, нааразычылыктар министрликке сабак болбогон өңдөнөт. Одоно каталар ошондон чыгып атпайбы? Жанагы басмаканалар көчүрмө кылат да, ксерокопия кылгандыктан баягы эме туура эмес тиркеп коет дагы, анан ошол деген чыгып кетет да. Бул бир. Экинчиден, жана басмаканаларда деле баардык эле мурдагы союз маалындагыдай атайын билими бар, же болбосо көп жыл иштеген, тажрыйба топтогон адамдар эмес да. Азыр эптеп иштесе болду. Басмаканадагы эптеп азыраак айлык төлөсө болду. Азыраак айлыкка бир адамды жалдайт. Ал бары бир тиги эмеби, сабаттуубу, жакшы окуганбы, бешке окуганбы, кызыл диплому барбы, жок, айырмасы жок. Ал эми министрлик менен байланышып, көйгөйдү чечүү сунушун сураганыбызда Билим берүү жана илим министрлигинин адистеринен, басмакана, типография, көз карандысыз коомдордун өкүлдөрүнөн, юристтер жана эксперттерден турган атайын жумушчу топ түзүлүп, маселе комплекстүү түрдө каралып жатканын айтууда. Ага ылайык, китеп басып чыгарууга тийиштүү тараптардын жоопкерчилигин так аныктаган атайын жобо иштелип чыкканын билдиришти. Окуу китебиндеги мүчүлүштүктөрдү жоюуга көп эле аракет жасалып атат. Жаңы жобо даярдалган, ошол жобонун негизинде ар бир окуу китеби мурдадагы, азырдагы ар түрдүү экспертизалардан өтөт да. Ошондо биринчиси ошо илимий экспертиза, буну эми Академия науктун Илимдер академиясынын кызматкерлери, университеттердин кызматкерлери илимий жактан ошо берилген материалдар тастыкталганбы, азыр жана фейк деп атпайбызбы, ошо фейк материалдар кирип кеткен жокпу окуу китептерине, ошол боюнча экспертиза жасайт да. Көз карандысы серепчи Замира Мамбетова министрликтин жаңы жоосу мурунку текшерүү механизмдерден көп деле айырмаланбаганын айтып, көйгөйдүн түпкү негизги башкада экенин билдирүүдө. Ал жерде эч кандай өзгөрүү жок, бир гана сөздөр эле алмашылган. Сөздөр эле алмашып, баягы эле жоопкерчиликтүү негизги адам жок ал жерде дагы эле.
баягы эле сиз айтып атасыз, ооба, илимий жактан көз караштар бар, илимий педагогикалык эксперттер, педагогикалык апробация жөнүндө каралган, андан дискриминация жөнүндө гендердик экспертизалар каралган, алардын баардыгы даяр китеп бүткөндөн кийин анан билим берүү министрлиги кириштелет деп көрсөтүлгөн да. Буга чейин эле ошондой иш болуп келген. Бирде өзгөчөлүк, бир гана долбоор деле иштелип чыкты да. Негизинен мектеп окуучулары үчүн чыгарылган китептерге бюджеттен, донорлордон миллиондогон суммадагы акчалар сарпталат. Китепти басып чыгарууга чейинки этапта атайын эксперттерден турган комиссия да текшерип, сынынан өткөрөт. Бирок ошентсе деле окуу китептерин чыгаруудагы шалаакылык байма-бай кайталанып келүүдө. Ал эми бул министрликтин жаңы жобосу билим берүү тармагында кандай өзгөрүүлөрдү алып келет? Эски катачылыктарды жоёбу же жокпу? Азырынча ачык суроо бойдон калууда. Эркай Мерикова, Талант Рысов, 7-чи канал, Бишкек. COVID-19 илдети соңку күндөрү бир суткада 100 чукул кишиден аныкталууда. Адам өмүрүн алган учурда катталды. Демек, тынчсызданууга негиз бар. Өкмөт башчы Кубатбек Боронов илдеттин жаңы толкуну ноябрь айында күтүлүп жатканын айтты. Суук түшүп, сезондук курч оорулар күч алса, илдетке кошулташыл болуп, абалды оорлотушу ыктымалдыгы айтылууда. Андыктан адам көп чогулган коомдук жайларда бет каптагынып, жашы улгайып калгандар элге көп аралашпай, обочолонуп туруусу маанилүү. Бирок мындай кеңештерди кулагынын сыртынан кетиргендер көп болууда. Кафе-ресторандар деле эшигин кенен ачып, коопсуздук эрежелерин унутта калтырышты. Бул илдеттин таасири балдар үчүн кооптонуу жаратып жатат. Европа өлкөлөрүндө жана АКШ-да балдар илдети өтүшүп кетип, Кавасаки синдромуна кабылып жатканы айтылууда. Бул келечек ээлеринин саламаттыгы жана өмүрү үчүн өтө кооптуу экендиги белгилүү болду. Андыктан өтө сак болуп, ар бир атене коопсуздук эрежелерине катуу көңүл буруусу маанилүү. Кыргызстан 7 айдан бери жугуштуу илдет менен күрөшүп келүүдө. Бирок оорунун мизи кайта элек. Ага санитардык эң жөнөкөй эрежени сактабагандык себеп болуп турат. Мындан улам башаламандык жагдай ооруга бычак болууда. Бүгүнкү күнгө алынган маалыматка эле токтолсок, бир сутка ичинде илдетке көкүрөк тоскон дарыгерлер арасында 4 илдетти жуктуруп алды. Алардын 2 Баткен облусунда, дагы 2 Жалал-Абад дубанында. Коронавирус жугузуп алгандан кийин ооруканада дарыланып жаткан 2 медкызматкери айыгып чыкты. Үйдө карантинде отурган 15 кызматкер сакайганы айтылды. COVID-19 пандемиясы башталган март айынан бери коронавирус жугузуп алган медкызматкерлердин жалпы саны 3149 жетип, анын 2550 айыкты. Расмий маалымат боюнча өлкөдө коронавирустан 80 ашык медкызматкердин өмүрү кыйылды. Мындай көрсөткүч оору өлкөдө сөөмөйүн кезеп турат дегенди билдирет. Илдеттен каза болгондорго карата 18 медицина кызматкерлеринин туугандарына кенемте акы төлөнгөн. Дагы 34 кызматкерге кенемте төлөө маселеси иликтенип жатат. Иш учурунда вирус жугузуп алган мед кызматкерлерден келген 800 документ каралып жатканы кабарланды. 800 жакын документтер комиссия келип түшүп, ошонун баарын деген комиссия мүчөлөрү баары тыкыр карап, ошого анализделип атат. Бүгүнкү күндө мына бүгүн уже 7 ошо медициналык биздин мекемелердин кызматкерлери бул компенсацияны алып, бүгүн акчасы которулган бүгүнкү күнгө. Балдар арасында тарап жаткан Кавасаки синдрому да кооптуулукту жаратып жатат. Кыргызстанда ооруган балдар жок болгону менен Казакстанда бул илдетке кабылган балдар катталган. Андыктан Кыргызстанда орундуктар даярдалган. Аны менен катар күз айынын алгачкы күнү башталып, күзгү толкун деген коркунучка жакындап баратабыз. Бул көбүнчө ошо жаш балдардын арасында көбүрөөк кездешет да. Коронавирус менен ооруган балдардын арасында көбүрөөк кездешет. Азыркыга чейин бул оору бизде каттала элек. Бирок мындан 2-3 жыл мурун бир-эки болгон. Бул жалаң эле ошо коронавирустан кийин эмес, вирусный инфекциялардан кийин болуучу оорулардын синдрому да. Эпидемиологиялык абалдын мизи кайтпай жатканына массалык чогулуу, тояштардын тымызын көбөйүп жатышы уурданып жасалган иш-чаралар болууда. Баткен облусундагы Айкөл тойканасында той болуп жатканына күбө болдук. Ишкерге карата эскертүү бергенине карабай бир нече ирет мыйзам бузганы маалым болду. Ал эми той өткөргөн жаран Баткен милициясында иштеген кызматкер болуп чыкты. Мындан улам мыйзамды көзөмөлдөгөн орган кызматкери өзү башаламандыкка жол ачкан. Кыл бар десе законду кылыш керек эмес. Эмне үчүн өздөрү чыгарган законду өздөрү аткарбайт. Анан карапайым элден сен аткарбайсың деп аларга үстөмдүк кылат. Бул болбогон нерсе.
Ош шаарында да ушундай эле көрүнүш. Той аштарга чектөө коюлду дегени менен ырчы чоорчулардын аземде жүргөн тасмалары далилдеп жатат. Ош шаарында тойканалардын 70% айыпка жыгылган, бирок аларга коюлган айып суммага күлкү келтирерлик. Анткени 300 миң сом сарптап, мыйзам бузуп, кооптулукту жаратканы үчүн 3 миң сом менен гана чектелген. Мындан улам ал сумманы эч ойлонбой бардык жаран төлөп коюуга мүмкүнчүлүгү бар. 13 миң сом анан физикалык жактарга 3 миң сом деген штраф бар. Ошону гана колдонобуз, биз өкөнтөн колдонуп атабыз. Анан дагы бир статья бар. 1000 сом жеке жактарга, анан юридикалык жактарга 5000 сом деген. Ошол эки эле статьяны колдонобуз. Бизде башка мыйзамда башка статья жок. Ну, мыйзамды бул мыйзам Жогорку Кеңеш тарабынан кабылданып, президент кол койгон бузуулар жөнүндө кодекс бул, кодекстин негизинде гана мындай иш алып барабыз. Анан ал кодексте ишканалардын ишин жаап коюш, токтотуп коюш деген маселе жок, андай деген айтылган эмес. Өкмөт башчы той аштарды Куран окутууларга карата чараны кескин күчөтүүнү тапшырды. Бирок мындай тапшырмалар пандемия башталгандан бери айтылып келет. Жазанын жеңилдиги менен кутулуп кетип жатышат. Мындан улам айып сумманы көтөрүү зарылдыгы айтылды. Коронавирус инфекциясынын экинчи толкуну 2020 жылдын ноябрь айында болушу мүмкүн деп божомолдонуп жатат. Эгер эл ден соолугуна көңүл кош караса, сентябрь айынын аягында жапыр тоору катталышы ыктымал экенин эскертти. Бир нече тойлорго штраф салып атасыңар, 3000 салыпсыңар, алар кайра эле өткөрүп атат, силердин 3000 төлөп коюп. Ошо дальнейшем биринчисинде салдыңарбы, экинчисинде дагы болбой турган болсо жаап салыш керек. Жаап салгыла. Чыгыса ошондой рычагтардын баарын колдонуп, могул ишти катуу колго алыш керек. И общественный транспорт боюнча дагы жергиликтүү бийликтер, регион жетекчилери, жумушту колго алыңыздар. Аны биз көйтө албайбыз, штрафты көйүш үчүн аны мыйзамды өзгөртүш керек. Мыйзамды өзгөртүш үчүн ал Жогорку Кеңештен өтүп өзгөрүү кергенден кийин өзгөрөт. Бирок сунуш бере аласыздарбы? Сунуш берилген, берип атышат. Анын сунушту өзү премьер министр өзү эле берип атпайбы. Аны премьер министрдин дароо ыйгарым укугуна кирбейт ал штрафты азайтып көйүш. Пандемиядан улам Кыргызстанда бир катар чектөөлөр бар. Ресторан, кафелерге той аш өткөрүүгө, эл көп катышуучу иш чараларга тыюу салынган. Мындай талапты аткарбаган юридикалык жактарга 13 миң, жеке жактарга 3 миң сом айыппул салынат. Буга карата ушул жумада Борбор калада бир нече түнкү клубтар, кафе, ресторандар жабылган. Бүгүн дагы ушул нерсени башка бир чектен ашырып кылганга мыйзамдарды иштеп чыгып, ошолорго бут тосуп, бардыгын ар бир адам ошол ар бирибиз бүгүнкү күндө коомдо бирдей теңдүүлүккө киришибиз керек да, тең салмактуулук сакталыш керек. Байлар той кыла берсин, колунда барлар кыла бакса эмес, тегиз тойлорго чектөө салыш керек. Көйгөйлүү бойдон эле калып атат, ошол маскасы жок, аралыкты сактабай дегендей. Ошол нерсени биз ойлойбуз. Азыр түздөн түз азыр ушул убакта ушул боюнча жетекчилик алып, тез аранын ичинде кайрадан мурдагы тартипке келтириш керек. Президент катары Коопсуздук кеңеши да коронавирустун тарап кетүү себептерин иликтеп баштады. Инфекцияга байланыштуу кеңеш 9 ай ичинде 8 ирет жыйын өткөргөн. Андай чечимдердин аткарылышын ага жоопкер болгон мамлекеттик органдардын ишин иликтөөдө. Саламаттык сактоо министрлигинин айрым кызмат адамдарынын шалаакылыгына байланыштуу сотко чейинки териштирүү иштерин Финпол кызматы жүргүзүп баштаган. Андай июнь айынын башында фармацевтикалык ишканалардын дары саткан кызыл кулактарды жоопкерчиликке тартуу каралган. Мэрим Алмазбек кызы, Гүлшайыр Талантбек кызы, Жумалык үчүн. Кыргызстанда шайлоо өнөктүгү старт алды. Элдин добушу үчүн 15 партия, 2000ге жакын талапкерлер ат салышмакчы. Дал ушул сентябрь айынын жүрүшүнө жараша шайлоонун жыйынтыгы чыкмакчы. Болочок эл өкүлдөрү үгүт иштеринин башталышына чоң маани беришет. Карт тарыхы бар Атамекен партиясы бул өнөктүктү аймактардагы шайлоочулар менен жолугушуудан баштады. Кененирээк кийинки сюжетте. Атамекен партиясы шайлоо карата үгүт иштерин Талас облусунан баштады. Алгачкы жолугушуулар Манасордо тарыхый комплексинде болуп өттү. Дал ушул жерде Орто Азиядагы уникалдуу тарыхый архитектуралык эстелик Манас бабабыздын күмбөзү жайгашкан. Көпчүлүк кыргызстандыктар үчүн бул мамлекеттүүлүктүн, улуттуулуктун баалуулуктарынын символу. Караңгы түшүп калгандай, көлө көзү көрүндү, кемип кеткен кыргыздын. Ата-баба байрылган кутту жердин касиетине айтылуу манасчыларын ургуштаган манасына шыктанган талапкерлер Талас аймагынын эли менен жолугушууга жөнөштү. Жолугушуудагы маанилүү маселе эл өкүлдөрүнүн ишмердиги. Аларды уурдатпай мамлекеттин бюджетине акчаны кармап турганыбыз, бул үчүн силерге коргулуп аткан шарт ошол да. Парламентке мындай
Атамекенде миссиясы ушундай. Мындай үстүдөн карап кароол болуп, өкмөтүн министрин кылт эткенин жазалап турушуңуз керек. Кетсин деп кыкыр отура албайбыз. Биз андай эмес, биз конструктивдүү адамдар, жаштарбыз. Биз ошо бийликтин курамын түзө турган министрлерди алып келебиз. Жаш жүрөгү таза, чыныгы коррупцияга аралашпаган адамдарды өкмөткө шайлайбыз деп ишенебиз да. Бунун баары сиздин колуңуздарда. Атамекен ар дайым мисалы элдин үнүн жеткизген, элдин үнүн уккан, элдин көйгөйүн көрө билген партия. Дайым элдин ичинде жеңилип да жүрдү, жеңип да жүрдү. Бирок элди таштаган жок. Оппозицияга кетсе да, алдыга чыкса да эл менен болду. Үгүт Кербендин кийинки аялдамасы Шекер айылы, кыргыз адабиятынын алпы Чыңгыз Айтматовдун кичимекени болду. Атамекенчилердин командасынын белгилүү саясатчы Рыскелди Момбеков тосуп алды. Өзгөртө турган өкмөттү өзгөртө турган ушундай жаштар чыкты. Биринчи жолу кыргыздын тарыхында. Мына ушулар байлар менен таразага түштү. Кадыры калың жашкалдар камчыгы калың байлар менен түштү. Мына ушул айыр менен намыстын кармашыккандай болуп, Кыргызстандын андан аркы келечеги дал ушул силерди берген добуштарга жарашат. Добуш демек. Ушул добуш деген добуш үчүн согуш болот. Саясатка аттанган жаш лидерлерге ак батасын берип, ак жолго алып элибиздин салтына ылайык алдына ак боз ат тартып, башына калпак, жолуна ак чекмен жабышты. Биз бийликке коррупционерлер менен криминалды жолотпойбуз. Бүгүн Республика партиясы өзүнүн шайлоо алдындагы программасын жарыя кылды. Анда мамлекеттик түзүлүштөн тартып, күч структуралары, билим берүү, саламаттыкты сактоо, бизнес менен экономика, айыл чарба, жеке адамдын укуктук жана мамлекеттин коопсуздук маселелерине чейин реалдуу жыйынтык бере турган реформалар камтылган. Бул жолу да Республика партиясынын программасы конкреттүүлүгү жана куру сөз эмес реалдуу сунуштар менен айырмаланды. Партия «Республика» всегда отличалась тем, что она проводила кардинальные реформы, имела лучшие кадры, и наши идеи существуют все эти 10 лет с момента нашего создания. Эти выборы – это судьбоносные выборы. Сегодня мы ознакомливаем вас с нашей предвыборной программой. Мы отменим коррупционный сложный налоговый кодекс. Вместо всех этих налогов введем один налог. Мы объявляем абсолютную защиту частной собственности. Если в отношении предпринимателя, бизнесмена, инвестора будут возбуждаться незаконные уголовные дела, то эти работники правоохранительных органов, они будут привлечены к ответственности. Институт президента мы ликвидируем. Сегодня правительство будет отвечать за всю судьбу страны. Вместо 120 депутатов будет 75. Если депутат будет голосовать не за себя, а за других, мы его привлечем к уголовной ответственности. Если депутат не отвечает народным интересам, то, собрав 10 тысяч подписей, можно уволить этого депутата. Вместо 16 бесполезных министров у нас будет эффективное правительство, состоящее из 7 министерств. Генеральная прокуратура будет передана ведение Министерства юстиции. Республика будет стоять на защите свободы кыргызстанцев. Правительство будет очень мобильным, министерства будут маленькими, компактными, решения будут быстрыми, расходы меньшими. И для каждого министра будут введены критерии отбора. Сегодня это просто политическое решение, когда тот или иной человек, не обязательно даже с профильным образованием, становится министром. Мы должны ввести минимальные требования для таких людей. Наличие опыта, наличие соответствующего образования, наличие программы, видения по решению тех вопросов, которые на него возлагаются. Республика, республика. Сегодня озвучена программа, но это не просто программа. Мы должны сегодня восстановить настоящий экономический суверенитет государства. Мы должны вернуть доверие людей к системе. Наш электорат делает правильный выбор, выберет правильную партию, партию «Республика».
Алгач Жеңиш Молдахматов баштаган партия өкүлдөрү 13 жылдан бери ишмердүүлүгүн жүргүзүп келген замандаштын негиздөөчүсү Мухтар Өмүрахоновтун мүрзөсүнө барып Куран окушту. Андан соң замандаш партиясынан жогорку кеңештин депутаттыгына талапкерлер Ат Башы районундагы ыйык Чечтөбө мазарына сапар алышты. Ата-бабалардын арбагына куран түшүрүп, эл жерге жакшылык, ынтымак жана өнүгүү каалаган замандаштын өкүлдөрү жергиликтүү тургундар менен жолугушуу үчүн Ат Башы районуна келишти. Эл менен талапкерлер ортосунда ачык диалог орун алды. Бул шайлоодо дайым буйруса замандаш өтө күчтүү, өтө компетенттүү жана профессионалдуу кадрлар менен чыкты. Катарыбызда жөнөкөй дарыгерден баштап мугалимге чейин тарыкалуу саясатчылардан баштап күч органда реформаларды баштаган ошонун аягына жеткирем деген инсандар келип атат. Силердин артыңардан дагы ушул жаштарга өзүңөрдүн осуяттарыңарды кызматыңарды таштайсыңар айдын көч басбаардыкашлоодан жүрө бергиле эл жүртүбүздүн батасы тийсин Ат Башы касиеттүү жериндер. Кыргызстандыктар пандемияда оорукана таппай бир топ убайым чегишти. Бул күндө замандаш партиясы аймактарга диагностикалык борборлорду ачуу демилгесин көтөрүп чыккан. Идея Түрк медикалык уюму менен бирге ишке ашып, анын ачылышы Үгүт компаниясынын биринчи күнүнө туура келди. Бул демилге биздики болгон, биз ушу сураныч менен кайрылганбыз. Бүгүн ачылып атат. Эми булар азыр максат койдук. Кудай кааласа ушу Түрк медикал менен биргеликте бүт болгон 7 диванды ачуу. Мен ойлойм, ушу 1-2 айдын ичинде толук баардыгын камтып ачабыз. Партия лидери Жеңиш Молдокматов туулган. Актала районунун эли парламентке келбей эле элге эмгеги сиңген замандаш партиясын жакшы маанайда тосуп алышты. Канча партия чыкса, аттанган 15 партия болот. Ошонун ичинен жалгыз замандаш бүгүн таза партия. Тарыхы кенен кылган эмгеги бар таза партия. Эч тайманбастан, элден коркпостон эл алдына чыгып сүйлөшө турган замандаш. Үгүт иштеринин арындан баштаганы өзгөчө толкундантып жатканын айткан Жеңиш Молдахматов Евразия экономикалык биримдиги, мигранттарды ар тараптуу колдоо, элдин жашоо турмушун жакшыртуу боюнча аткарыла турган конкреттүү сунуш идеяларды айтты. Замандаш партиясын колдойбуз деген калың эл лидерге ат белек кылды. Сиздер апта ичиндеги урунту окуяларга саресеп салган жумалык аналитикалык программасына күбө болдуңуздар. Аны мен Мээрим Ташыбекова алып бардым. Орус ыркоодон алыс болуп 4 октябрда кыргызстандыктар туура тандоо жасайт деген илгер үмүт менен мен сиздер менен коштошом. Амандыкта көрүшөлү.